Өнүгүү курулуш ишканасынын ачылганына 1 жылдан ашты. Жалпак таш айыл өкмөтүнөн алынып келген таштан түрдүү курулуш материалдарын чыгарып баштаган. Өзгөчө абал учурунда жабылган ишкана кайра жанданды. Айыл аймактарды өнүктүрүү эмеси менен иштешип, бүгүнкү күндө бизде бир 45тен ашык бала иштейт. Азыркы күндө биз чыгарган продукцияларыбыз жидкий травитин, пескоблок, жидкий сместердин бардык түрү, мына таштарды дагы Өзбекстан, Тажикстан, Россия, Казакстан мамлекеттери менен келишимдерибиз бар. Азыркы күндө ошолор менен иштешип атат. Ишкана кызматкерлери аралыкты сактап, санитардык талаптарды аткаруу менен ишти колго алды. Жетекчиси Азамат Исаковдун айтымында коронавирус илдети иштин жүрүшүн артка тарткан. Анткени Өзбекстан менен Казакстанга экспорттоо кыскарган. Карантин боюнча дагы биздин эмеге кыйла эле тоскоолдук болду. Мындай ачык эмесине келгенде биз эми көбүнчө Казакстан менен, Өзбекстан менен чыгарышабыз да мамилелер жактан. Кыйла тосулуп, ишке тоскоолдук кыйла эле болду эми азыр. Эми мындан кийин эмелер ачылып, мамилелерибизди улап кетсек жакшы болот. Болбосо көрүп атасыңар, иш жок, токтоп, кыйла залакасы тийди. Заводдогу кесилген таштын ар бир калдыгы текке кетпейт. Таштын майда кыркындыларынан дагы 16 түрлүү курулуш материалдары чыгарылат. Аттокур Исаковдун айтымында өлкөбүздө курулуш материалдарды сапаттуу иштеп чыгуу жолго коюлууда. Ал 1 жылдан бери заводдо таш кесүүчү, алынып келген таштарды кесүүгө көмөктөшөт. Мен кесүүнү ушул чоң арадан чыгарып берем. Бул заводдун ачылганына ушул буйруса 1 жыл болду. 1 жылдан бери ушул жерде иштейбиз. Айлык акы убак саатында берилет, тамак аш, ысык тамак. Эч жактан кемчилдик жок, ала алабыз. Бардык нерсени страховка менен иштейбиз. Ишкана өлкө башчысынын аймактарды өнүктүрүү программасынын алкагында түптөлгөн. Элет жеринде жарандарды жумуш менен камсыздоо башкы максат. Ата мекендик курулуш материалдарын чыгарып, коңшу өлкөлөргө экспортту күчөтүү пландалган. Бизден немебиз остатоктор дробилка аркылуу өткөт, анан ээленет. Ээленгенден кийин адан чоң фракциясын пескоблок, пеноблок, лего кирпичке иштетебиз. Майдасын, электен өткөн майдасын жидкий траверчин, дагы эле сухой траверчин, азыр жаңылыкта сухой траверчин чыгып атат. Водоэмиссионный немелерге, кафельный клейге, ротбанкка кошулат. Өзгөн районунда өзгөчө абал учурунда жалпы 19 сары таш кени, 8 таш кесүүчү завод жана 12 көмүр кени ишмердүүлүгүн санитардык нормага ылайык жүргүзгөн. 33 өнөр жай ишканасы ишин жандандырды. 21 майдан баштап бул тизмеге дагы 11 ишкана кошулат. Гүлнур Арапбай кызы, Уларбек Мужиев, жаңылыктар. Биз бул жерди курганына мына уже 2-чи жыл болуп барат. Айыл аймактарды өнүктүрүү эмеси менен иштешип, бүгүнкү күндө бизде бир 45тен ашык бала иштейт. Азыркы күндө биз чыгарган продукцияларыбыз жидкий травитин, пескоблок, жидкий сместердин бардык түрү, мына таштарды дагы Өзбекстан, Тажикстан, Россия, Казакстан мамлекеттери менен келишимдерибиз бар. Азыркы күндө ошолор менен иштешип атабыз. Сырьёлор боюнча биздин өзүбүз мына жакын Көзгөн районунун өзүндө эле Карымбай таш деп, раковый камышка ошол жерден келет. Жаныбызда эле бул таш. Сырьёлорубуз кенен, запасыбыз чоң. 14 жылдан бери иштеп келе жатат. Азыр ошону өнүктүрүп, станокторду көбөйтүп, мына жаңы завод куруп ачылды. Жеке бул өз моюнда деле бул мамлекетке өтө керек. Азыр мына иш менен камсыз болуп, бул жерде азыр 45 бала иштеп атат. Бул да болсо, аз болсо дагы мамлекет үчүн салымы чоң деп санайбыз. Каласа дагы Өзбекстан, Кыргызстан,
дагы жаңы ачылып аткан эмелери бар. Суроо талаптары. Ушулар менен да Өзбекстан менен да өтө чоң эмеде келишимибиз бар. Казакстан ошол эле катары, Тажикстан дагы. Ушулар менен да bundan алдындагы өтө чоң максаттарга жетүүгө аракет кылып атабыз. Bizde без остатка кылып иштете турган кылып атабыз, Кудай кааласа. Остаткалар чыга тургандарды через дробилка өткөзүп, фракция 0,3, 0,6 дагы 10 фракциясына чыгат. 10 фракциясына чыккандарда пеноблок, лего кирпич, пескоблок ошолорду чыгарабыз. А 0,3 менен 0,4 фракцияларындагы сухой траверчин, жидкий траверчин, ротбан, кафельный клей, ошолорду ошол именно ошол майда сырьёсын ошол майдаланганды через электен өткөзгөндөрдү ошол фракцияны немеге чыгарабыз, ошол нерселерди чыгаргандар кылып атабыз.